Улуу Ата Мекен согуш жылдарынан бир кызыктуу окуя айтып берейин. Бир аябай кыргыздын бышык жигити болгон экен. Ал үйлөнгөндүн эртеси күнү эле согушка алып кетип калат экен. Ошентип согушка оролуп, баягы кыргыз нары басып, бери басып ойлонуп, командирге кайрылып атат дейт: «Здрасте, товарищ командир, жена молодой, я молодой, вчера был той, можно домой?» — деп коет дейт. Ошентсе командир таң калып: «Э, каякта домой, бар согуш». «Жена молодой, я молодой, вчера был той, можно домой?» — деп. «Эй, бар согуш». Ошентсе баягы кыргыз болбойт дейт. Анан командир айтат экен: «Эй, бар, немистин офицеринен бирөөнү заложникке алып келсең, үйүңө кое берем», — дейт. «5 эмес, 10 күнгө барып келчи үйүңө», — дейт экен. Ошентсе баягы кыргыз чуркап кетет экен дейт. Ошентип келип алып, бир офицерди алып келет экен. Баары таң калып карап, айла жок, сөзүнө туруп, баягы командир 10 күн отпуск берип, медалин тагат экен. Ошентип 10 күндөн кийин баягы келген кыргыз дагы командирге кайрылып атат дейт: «Товарищ командир, здрасте, жена молодой, я молодой, недавно был той, можно домой?» — деп коет дейт. Ошентсе: «Каякта домой, э, барып келдиң го», — десе: «Товарищ командир, можно домой?» «Эй, барбайсың». «Можно домой?» «Барбайсың», — десем. «Можно домой?» «Макул, эки офицер алып келчи», — десе, баягы кыргыз дагы чуркап кетет экен. Ошентип немистин эки офицерин алып келсе, баягылар баары таң калып: «Ой, бул эмне кылып атат?» — деп эле, айла жок, сөзүнө туруп, дагы 20 күн отпуск берип, эки медаль тагып, үйүнө жиберет экен. Баягы кыргыз келип алып, тиги алыста жүрөт дейт. 20 күндөн кийин: «Товарищ командир, офицер алып келейинби?» — деп, как будто бир магазинден сүт алып келейинчи деп аткан, сүт алып келейин деп аткансып, баарын таң калтырат экен. Ошентсе бир полковник аны байкап калып, командирге кайрылып атат дейт: «Эй, бул эмне деп атат?» — десе: «Ой, билбейм, бир аябай бышык кыргыз "Можно домой, можно домой" деп тамашалап, немистин бир офицерин алып келчи десем, алып келди, 10 күн уруксат берип, үйүнө барып келди. Анан кийин келип дагы суранат, эки офицерди алып кел десем, дагы алып келди, ошентип атат», — дегенден баягы командир таң калып айтат экен: «Үч офицер алып кел дечи, каяктан алып келатыр, көргүлө, анан аңдыгыла», — дейт экен. Ошентип баягы кыргызга айтса, дагы чуркап кетет экен. Ошентип полковник, командир баары аркасынан аңдып барса, баягы кыргыз чуркап барып, немистердин фронтовой линиясына оролуп кыйкырып атат дейт: «Э, Ганс, Ганс!» — деп коет дейт. Ошентсе бир немистин офицери чыкса: «Э, үчөө, үчөө!» — деп коет дейт. Ошентсе тиги немистин офицери алдына үч солдат салып берет экен немистигинен. Ошентсе баягы герой болуп, мынтык менен такап, баягы командирлердин алдына алып келсе, баары тур дейт таң калып: «Э, Гансың ким?» Ошентсе тиги туруп алып: «Досум го, мага жардам керек болгондо ал жардам берет, ага жардам керек болгондо мен жардам берем», — деп коет дейт. Чоң рахмат.